Саламатсыздарбы, урматтуу Батмабат YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу кыргызстандыктарым, амансыздарбы? Кутмандуу кечиңиздер менен! Бүгүн 10 март 2022-жыл, саат 11 болду. Кечки текшерүүгө чыктык. Анда биз азыр Баткен шаарындагы Файзуллаева көчөсүндө жайгашкан Аэрофлот кафесине сиздер менен бирге күбө болсок, кандай тамактар даярдалып жатканына. Саламатсыздарбы, менин атым Батма. Тааныйсыздарбы? Ашкананы көрүп чыксак, уруксат берсеңиз. Ой, кудай! А бул жак жөн эле иштебейт. Иштебесе эмнеге турат? Ачык бар, жок барбы менден башка? Мыналар бектен жаппайсыздарбы, бияктан түшпөйбү чаң? Мына кылым түшүп калса. Беттери ачык тамактардын. Эмне, униформа жок? Өткөндө эскертилген, туурабы? Бар, жок барго, кичине порядок кылып албайсыздарбы? Кереги жок нерселерди алып чыгып, мына компот. Бул эмне, майбы? Май, ооба. Бети ачык турат, эмнеге? Булар отходдогу майлар да. Анан дагы кошулат. Бул кошулбаш керек да. Тамакка кошулбайт алар. Кошулбайбы? Балык куурулган май, андай отходдор. Лишний пакеттер. Азыр видео проект бүткөндөн кийин бир катары болот да. Бир жолу эле жууп, чайкап коюп да. Булар кайта чайкалат да. Мынтип эле чайкап коюп атат, чайкаганыңызды көрүп калдым да. Көрүп чайкасаңыз. Мына унуңуз суунун алдыда турат, карасаңыз, бети ачык. Балалар эмне кылып турат бул жерде? Булар жуулат азыр, шокер машинага салынат деп бүт баардыгы ушака турсат. Отдельно башка жерге коюңуздар да. Кир машинеге салынат да азыр. Жок, чарага салып отдельно алып коюңуз. Самолет алып коебуз. Же пакетке салып отдельно коюп коюңуз. Салып азыр бир катар жууп алып ошо. Керексиз эмелериңиз жаман көп экен, алып салбайсызбы мусордун топтобу? Караң, мынаяктарыңыз паңдап кетиптир. Өткөндө айтканбыз, туурабы? Эскертүү берилген. Караң, эмнелерине эскертүү берилген. Келгендин бети ачык же эм что? А? Кимдики бул? Эм что бул? Бети ачык турат да? Крачкалар кандай крачкалар? Бүгүн келди да, как раз Оштон келди да, ошол жака эме салынды. Азыр мен перчаткамды алмаштырып алайын жана эме пакетин алып келе. Униформа жок. Мэр вообще бардак, бетини жапкыла. Эл үчүн кичине таза тамак болот, мына жуулган идиштердин бети жабык туруш керек. Бети ачык карасам, бети ачык карап, ушуну эл билбей алып жеп атат. Бетин жаап, маркировка кой күндөчү. Мен келбесем дагы. Жабып кой. Жакта ашыкча нерселер дагы, мына эмени таразын жууп кой. Азыр эмес, дайым эле жууп таза туруш керек. Мунун бети ачык. Биякта кандай май эй бул? А? Булар койдуку. Качан алынган? Кандай союлган малдын эти бул? Ошо базардан алынат да, түндүк элечи. Алып келип берсе эле, албагыла, эмесин сурайсыңарбы? Ооба, печати менен келет, печати менен келет. Айбай, мына уже катып, жыттанып кетиптир ичи. Жыттасаң. Мына токтор азыр эле келген да, бүгүн бар эле. Окорочка бүгүнгү, э? Бүгүн келди, баардыгы бүгүн келди. Эч жеринин эмеси жок, маркировкасы жок. Бул жагын тырсаң, өтө кир. Складной кагазы дагы бар эле. Накладной эмесин жазбайт да, датасыны, чыгарган күнүнү. Бул эт эмне? Жана тамактан калган да. Кичине жыттанып калыптыр. Мына эмне? Соус экен, а? Соуска да маркировка коюп, кара, бети ачык, мясо таңдап кетиптир. Нелер бетин жаап, күнгү числону коюп, качан эметсиңер? Бетин жаап, хотя бы пищевой пленка менен жаап койгула. Туздун бетине, туздун бети канчалык ачык турса, йод кетет. Азаят. Ошондон эми богоктор пайда болот. Ой, жаман ысытылган тамаңар көп го. Ысытылган тамаңар көп сатасыңарбы? Ысытылган. Бул эмне тамак? Жана заказдар бөлүп тамак да, тамакчы. Бул майды чыгарып койдуңбу? Колбасаларыңды мусорну кара. 27 май. 8:22. Буга да маркировка коюп, кандай уйдун майы. Бетин жаап койбойсуңарбы хотя бы? Бетине жаап койгула. Бетин жаап, калың болуп, маркировка коюп. Бул эмне? Котлет. Качанкы? Бүгүнкү, эртең менен бышырып алып, холодильникке салган да, бүгүн ушул калыптыр. Бүгүнкү ушулбу? Ооба. Бүгүнкү эмес да го? Күнүгө котлет кылат, калган да. Маркировка койгула, бүгүнкү деп. Маркировка жок. Бүгүн иштегенде келбей калган да. Бул эмне? Бул базардан алып келген эмес экен. Сасып кетти, мына жеп көрүшөбүз. Жок, бул өздөрү алып келиптир да. Биякта бет ачыштар болор менен сурап, ыргытып салчы. Жыты бияка чыгат. Бул жагында эмне бар? Бул жак морозильник, эч нерсе деле. Толо чычактар чыкпайт. Ичи толо май. Мынча майды эмне кыласыңар, э? Канчалык май эт сакталса, ошончолук мунун витаминдүү эмелери чыгып калат да, морозильникке кетип калат. Жок, таасирин жоготот. Эл анан дамы жакпа тамагын дейт. Аз-аздан, аз гана, саз гана даамдуу бышыргыла. Мынтип сактап койсоңор, билбейм, даамы жоголот да. Эттин даамы өзү жоголот. Биякта дагы бул жакта дагы эт. Бул эмненин эти? Халыкты жуугулачы, Алена эне. Бул жакта салаттар менен чогуу турат. Бул окорочкабы? Мариновка болуп, крылышки. Маркировка жок. Шашлык качанкы? Шашлыкты да бүгүн жасап койду. Бүгүн? Ооба. Идишин кичине жууп койгулачы, а? Мына өзүнө дагы шишинечи. Халаттын үстүнө, ичине. И маркировка койгула, бетин жап шашлыктын. Мына эмне? Куйрук. Куйрук. Башка ушунан койдун майы. Башка ушунан кошосуңар. Маркировка коюп койгон, э? Кичине жууп койгула, калдыктай тазараак болупчу. Бул ушунча этти эмне кыласыңар, э? Бул эмнеге жарайт? Шорпо кыласыңарбы? Шорпо. Анан? Болду. Анан эмнеге сактап атасыңар? Чучугу чыгат да, даамы чыгат. Бир мал сойгон эле, ошодон калып да. Ыргыткыла, керексизди ыргыткыла. Кара, эмне кыласың сен? Заказга. Доставкабы же кандай? Бүгүнкү пиширип даярдап койсуңар эртеңкине. Жок, саар менен, эртең менен убакыт алып кетебиз дейттир да. Биз эртең менен убактыбыз кетет дейт да муну бышыргангачы. Анан? Анан эртең менен айылга алып барабыз деп, бышырып кой деди. Айылга алып кетет экендер да, эртең менен той болот. Бул окорочка тоок каяктан келген? Оштон келет. Оштон келет. Сертификаты барбы? Бар. Кана, берчи. Дагы бир жыл бар экен. Барбы? Жаман ашыкча эле мусорго тамактын бети ачык. Кичине тазалап, эл үчүн таза даярдап ашкананы. Ашыкча. Ашыкча нерсеси. Ашыкча экен. Күчтөрдү мына эмеге салып койбойсуңарбы? Контейнерге мындай бачоктор чыккан, азыр заман өнүккөн. Кал менен эле жерге таштап коюп. Кичине ашкананын ичинде жуасыңарбы буларбы? Ооба, күнүгө азыр иш бүткөндө жууп, бүгүн иш бүтөт да. Мынабычы? Эмне дейт эле муну? Көчтү чабасыңарбы? Майны кара. Эме барбы? Медкнижкаңар барбы? Медкнижкасын азыр. Мынабу этке, зеленге деп жазыш керек да. Зелен зеленге иштетилиш керек. Эт этке, эттин бычагы жазып койсоңор. А? Для хлеб, нанды да кесесиңер да. Для зелень. А? Мына доскаларды дагы жазып, муну доска илчү жерин кара. Жууп тазалап турасыңарбы? Ооба. Майлар ашып калыптыр. Азыр жууп тур, чала жууп тур. Жыттан өтөт. Таза жууп. Азыр эң бир орун көбөйгөнү идиш аяк таза жуулбагандар. Таза жуудурганга аракет кылгыла. А? Бул эмне? Ошо окорочка бүгүн келди да, муз болуп келди да, эртең. Анан ушинтип жерге коюп коюш керек муну. Пакеттен чыгарып, мынандай пакетке салып кой. Жерде муз болуп калыптыр да, мындай болсо эртеңге бышырабыз да муну. Бүгүн келген да. Жок, пакеттен чыгарып туруп, бул жака салып, бетин жаап койсоң турат да, же турбайбы. Сертификаты жок экен. Сертификатын тайга коюптум. Сертификат таппай атат. Бул жак вообще эме. Порядка кыл, э? Азыр бир иш бүткөндө порядка кылып жүрөм. Иш бүткөндө эмес, дайым кылып отуруш керек. Кашык бүккөн канча жолу ачылат. Бир эле жуулган бойдон. Бек атын басма. Сиздерди 19-январда саткан экенбиз да. Жакшысыздарбы? Кандайсыздар? Эмне бул жакта ботинкалар өткөндө эле ачык го. Мен уккан жокмун эч нерсени. Качан алдыңыздар? Качандан иштеп атасыздар? Бир ай болуп калды ошо. Бир ай. 19-мартта айтканбыз да сиздергечи. Анда. Биз айтпасак дагы, сиздер бут кийимди бул жака коюп карасаңыздар, бул жерде тамак даярдалып атат, көмүр чыгып атат. Даам көрдүң? Сиздер униформа кийбейсиздерби? А? Униформа кийбейсиздерби? Тордун формасы, ашкананын формасын кийбейсиздерби? Кийебиз. Ушинтип жүрөсүзбү? Кетти да, уже кетти, бул жерде жабык. Кандай жууган кетти? Жөнөтөбүз аны. Иш бүткөндө жөнөтөсүздөр, туурабы? Иш бүтө эле кантип жөнөтөсүз? Уже иш бүтөт. Иш бүтө элек го. Кечээ бүттү. Клиентиңиз отурат сыртта. Мына тоңдурулган эмне булар? 110. 110. Ушинтип тоңдуруп коюш керекпи? Ансыз болбойт да. Картошка экен. Бул майыңыздар беш ачык ушинтип тура береби? Мына идишиңизди таза. Өткөндө айтылган эле, жууп деп. Канча күндө майланып турасыздар? 4 күндө эми, могу өлүшүнө карап калбайсыздар. Мантынын куурулганы дагы барбы? Иә. Манты куурулганы дагы барбы дейм. Ооба. А жатканаңыздар кайсы жагында? Клиенттерге ажаткана болуш керек. Биякта, биякта. Мыкты кес. Бирок өткөнгө караганда бир аз таза болуп калыптыр. Бул жакта этти эмнеге ушинтип тоңдуруп коесуздарбы көпкө? Мына этти тоңдуруп коесуздар ушинтип тек. Карап койбойсуздарбы бул жакты бирөөңүздөр хотя бы? Бул кандай эт, белгисиз. Тоңдуруп коюшат экен. Бул жакта макарон пакети менен жатат, май аралаш. Бул жакта эмне бул? Мынакты этиңиз качанкы эт бул? 2 күн болду. 2 күн болду? Ушинтип көп алып, көп тоңдуруп коесуздар. Кечээ майрамга алганбыз да, бизде үч төрт банкет болчу постоянно. Бул жагыңызда дагы эт бул. Эт асты эме. Асты эме? Нарезка эмелердики. Огурцы, помидор ошолорбу? Жок, огурцы, помидор эмес, только перец. Только перец. Этти отдельно кылып койбойсузбу? Баткыра албай калам, ата, эме кылам. Карасаңыз, бугу тоңдуруп тура берип, составы дагы өлөт да, даамы дагы өлөт. Аны билебиз, ата, биз бербейбиз. Бизде кабыргадан эч кандай тамак жасатылбайт. Бизде кабыргадан тамак жок. Да, башка адам иштетет эле, а? Башка, биз жакын эле алдык, эми баштап атабыз. Биз просто эмне эме экенин айтып коюңуз сизге. Сиздерге мындай сынап берет десеңиз, биз ошого карап беребиз. Наны жууп? Сухарик чыгарганбыз. Сухарик? Сухарик чыгарабыз. Идишти канча жолу жуат? Миланы азыраак колдонсун, э? Өзүңүз дагы айттыңыз. Азыр миладан оору чыгып атат. Көп оору ошондон чыгып атат деп ойлойм. Сиздердин оюңуздар кандай, билбейм. Эл тамактанган жер таза болсун. Таза болуш керек. Өзүңүз дагы мына тырнактарыңыз, сакалыңыз кырылып, таза болуп иштесеңиз. Ооба. Биз жетишпей, эртең дагы эме кылабыз экен. Бут кийим кийип, ашканага башка бут кийим. Ашканаңыз бул стерильный зона болуп калат да. Өзүңүз да эми повар экенсиз, иштеп жүрсөңүз билесиз, Москвада кандай эмеде иштеп жүрөсүз, туурабы? Москвадагы нерсени бул жакта дагы тазалыкты кармасак. Колдон келишинче сулуу кылабыз, буюрса. Аракет кылыңыздар. Аракет кылабыз. Мурдагыга караганда, өткөндөгүгө караганда таза, жылышпа. Буюрса дагы. Бияктары актары. Эртең воскресенье дагы актайбыз, жетишпей калды. А жатканыңыздар сырттабы? Сыртта, буягында көргөзөм, калсаңыздар. Бут кийимди отдельный разделка кыласыз. Разделка. Отдельный, башка бир мындай жерге эле ачасызбы, мындай кылып туруп? Могул жакты бузам, ошол жакты разделка менен. Разделка кыласыз, ооба. Мынандай ашкана, тамак аш жасалган жерде бут кийим турбаш керек. Ошо бут кийим эме кылып коесуз, аракет кылыңыздар, э. Биз азыр бизде Бут кийимдер алынсын, бут кийим жыгып чыгат, тамак ашка таасирин берет. Медкнижкаңыздар барбы? Медкнижка жөнөткөнбүз, жакын эле келдик. Качан жөнөттүңүздөр? Төлөгөн квитанцияңыздарды бериңиздерчи, көрөйүн. Аны да алып келбедик эле да биз. Эмнеге? Эми биз ойлогон эмеспиз да мындай болушун. Мени келет деп айтты беле? Мен Эч ким айткан эмес да. Жок, мен текшерем, текшерип кеткем 19-январда. Биз ал жөнүндө эч ким эч нерсе айткан эмес. Өткөндө кечээ бир магазинди карасак, суулардын мөөнөтү өтүп кетиптир да. Суу алганда дагы мөөнөтүн карап алыңыздар, а. Эске алып коебуз. Бул өзү жей турган баягы сметана. Анан мынага сөзсүз маркировка. Тамак ашыңызга дагы маркировка, салаттарга дагы маркировка. Эл үчүн таза тамак. Мурдага караганда бирок жакшы. Медкнижкаңыздар качан даяр болот? Медкнижка чалып көрүшүм керек, качан даяр болуп калат. Өзүңүздөр өттүңүздөрбү, жакты акча берип эле? Жок, акча эмес. Канча сом төлөдүңүздөр? Билбейт экенмин, канча болуп калды. Өзүңүз өтсөңүз, канча сом төлөгөнүн билбейсизби? Эч канча кетпейт экен, санэпидстанция. Санэпидстанцияга 499 сом төлөнөт. Кал яйца глицин, носить деп атап чыгасыздар. Экөөсү дагы кетип калды бул жерденчи. Официанткага жасаттык да, анан постановка жасасак, ал да кетип калды. Уже эме болбой калды. Макул. Туура түшүнүп кабыл алып, медкнижкаңыздарды даяр кылып коюңуздар, а? Анан официантыңыз жакшы жолугу бар экен. Официант деген тамак ашты жабык алып барыш керек да, жолугу бар, чачы салбаңдабайчы. Анан маска тагып өзү дагы. Азыр ковид токтотуп боло элек да. Мына, урматтуу Батмабай YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, сиздер менен бирге Аэрофлотто кандай тамактар даярдалып жатканына сиздер менен бирге күбө болдук. И андан сырткары Баткен шаарындагы Фазилаева көчөсүндөгү Ават кафесинде да бирге болдук. Эч кимисинде медкнижка жок, эскертүү берилген. Азыр дагы бир жумага эскертүү бердик. Андан дагы аткарбаса, тиешелүү орган жетекчилерине беребиз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, түнүңүздөр бейпил болсун.